Жалал-Абадтендилер, сиздерди 2019-2020 окуу жылынын аякташы менен Кожояк шаарындагы № 6 Ломоносов атындагы орто мектебинин мугалимдер жамаатынын жана өзүмдүн атымдан куттуктаймын. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, түзүлгөн абалга байланыштуу аралыктан окуп, аралыктан акыр коңгуроо кайраны тоскону турабыз. Бүтүрүүчүлөр, сиздерге ак жол каалап, жолуңар шыдыр, жолдошуңар Кызыр болсун демекчимин. Кымбаттуу менин бүтүрүүчү окуучуларым, убакыт деген учкан куш. Мына бүгүн мектепте 11 жыл окуп, өз уяңардан учуп жатасыңар. Мындан наркы турмуш жолуңар байсалдуу болсун. Ак жол силерге, менин бүтүрүүчүлөрүм! Саламатсыздарбы, урматтуу ага эжекелер, ата энелер, классташтар жана бүтүрүүчүлөр! Жалпыңыздарды 25-май, акыркы коңгуроо аземи менен куттуктайбыз. Сиздерге каалоорубуз: чын ден соолук, узун өмүр, иштериңиздерде ийгилик. Ал эми бүтүрүүчүлөргө мамлекеттик сыноолорду эң жакшы жана жакшы деген бааларга тапшырып, жетилүү аттестаттарын алууну каалайбыз. Алгач ирет ат тамгасын тааныткан, адам кылып баарыбызды талпынткан таазим этип, миң рахмат айтамын эже агайга билим берип окуткан. Өзүнө эмес, өзгөгө бак тилеген мугалим, мөмөлөрү бышсын деп шак тилеген мугалим. 11 жыл билим алдык, тарбия алдык, жашоонун татаалына назар салдык. Балалык, эрке, таза сезим менен баарыбыз окудук, билим алдык. Коштошуп окуучулук күндөр менен, билим издеп өз алдынча аттандык. Келечекке ачык кенен жол ачып, бийик бийик максат үчүн алга жылдык. Улуу адам, айкөл адам, ал адам. Ушул жообум сураса эгер кимде ким, баардыгына бакыт таалай каалаган, баардыгынан калыс адам — мугалим. Классташым, бүтүрүүчү аталдык биз, биргеликте эми минтип кетебиз. Ак мектеп кол булгалап калат артта. Кош, агайым, кош, биздин эжейибиз! Бизге берип билим, бакыт таалайын, бийик кылды бизди эже агайым. Окуучусун өз балдардай өстүргөн, ыраазыбыз эжей сизге, агайым. Мектебим ар өнөргө башат болуп, каалаган кесибиңе багыт берет. Керемет ак уяңан учуп чыгып, окуучуң билим алып, канат серпет. Классташтар, парталар бизсиз калды, ордубузга башкаларды кабылдады. А балким, биздегидей шоктук таппай, биз менен ойногонду эңсеп калды. Балалык жок, баягы биз ойногон, мектепте кубалашып, бирге чоңойгон. Мугалим жаз десе жазбай кыйнап, кээ бирде айтканын кылбай койгон. Актай кагаз алганмын, ак кайык жасаганмын. Окуучулук өмүрүм деп жазганмын. Аккан сууга салганмын, көлгө чуркап барганмын. Узаганча кол булгалап турганмын. Агып кеткен окуучулук кайыгым, эми издеп таппай калдым дайыным. Үнсүздүктеп тоонун булагын, өткөндү эстеп бүгүн мен турамын. Аттең менен ошол бала курагым, үнсүздүктеп тоонун булагын, өткөндү эстеп бүгүн мен турамын. Аттең менен ошол бала курагым. 11 жылдан бери, агалар, талыкпай билим алдыңар. Мына бүгүн жетилип, алдыга максат койдуңар. Тандап алган кесиптин ардактуу ээси болуңар. Жылаа коңгуроонун добушу сиздер менен коштошууну билдирет. Кош, агалар, кош, улуу эжелер! Коштошууга кыйбай турат сиңдиңер.